Саламатсызбы, бизде соц педагог алмаштыра албай жатам. Ушул маселе дагы көп болуп жатат. Мисалы, эгерде сиздерде бир кызматкердин ушул эле уюмда иштеп жатканда позициясы, кызматы өзгөргөн болсо, если вы хотите поменять должность специалиста, то вам необходимо проделать эти шаги. Ушул кадамдарды аткарыңыздар. Персоналга киресиз, керектүү мугалимди же болбосо керектүү сотрудникти редактировать кнопкасын басасыз. Бул жерден тип изменения персонала, изменение должности персонала, кызматын өзгөртүү дегенди басышыңыздар керек. Басып атканда бул жерден процентная ставкасы чыгат. Мисалы, азыркы учурдагы кызматында канча ставкада отурат, ошону жазасыздар. Мисалы, 50%. Анан кайсыл позицияга, кайсыл кызматка алмаштырып жатасыз? На какую позицию? Мисалы, ал буга чейин лаборант болчу, анан кийин ал учитель азыр болуп өзгөрүп атса, анда учительди тандайсыздар. Кайсыл күнү бул боюнча приказ чыкты, ошол приказдын датасын жазышыңыздар керек. Уполномоченное лицо, ыйгарым укуктуу адам, сиз болосуз, сиздин атыңыз чыгат бул жерде. Өзүңүздүн атыңызды белгилегенден кийин сактайсыз. Анан бул маалыматты эки жолу галочка менен редактировать басканда эки жолу галочка менен дайындашыңыз керек. Необходимо подтвердить 2 раза галочкой данный запрос. Уполномоченное лицо, выбираем себя, өзүңүздү тандайсыздар, сактоону басасыздар. Анан кийин экинчи жолу дагы галочканы басасыз, дагы бир жолу өзүңүздүн атыңызды белгилейсиз. Второй раз необходимо еще раз нажать на галочку, подтвердить, и у вас будет статус одобрен. Өзүңүздүн атыңыз менен белгилегенден кийин бул маалымат тастыкталды, дайындалды деп чыгат, өзгөртүлдү. Ошондо гана ал эжекенин же болбосо кызматкердин маалыматы өзгөрүп калат.